Gel жаңы жыл көңүлдөрдү кубантып, гел жаңы жыл өмүрлөрдү узартып, кучагыңа толо бакыт ала кел, кутман жыл бол жокко барды кубантып деп, ошентип биз мынакей жаркыраган жаңы жылды тосуп бардыгыбыз кубанып отурабыз. Мына кирип келген жаңы жыл ар бир үйгө кут, береке, ырыс корноп, жергебизге тынчтык, асманыбыз ачык болсун деген жакшы тилек менен чак түштүн майрамдык чыгарылышын сиздерге тартуулайбыз. Жаңы жылда жаңы дем демекчи, өзүңүздөр билгендей, таланттуу кыздардан Арзу деген топ түзүлгөн. Чындыгында эле бул абдан таланттуу кыздар мурда башка жерде өз алдынча эмгектенип жүрүшсө, эми жаңы жылдан тартып Арзу тобу болуп элибизге жакшынакай керемет ырларды мына ошо тартуулап башташты. Бүгүн биздин студиябыздын кадырлуу меймандары мына маданияттын мыкты кызматкери Айтылуу Гүлзат Байзакованын сиңдиси, эжени көрүп сиңдүүсөт дегендей ыр дүйнөсүнө келип чарчабай ырдап жүргөн Нурзат Байзакова конокто. Ошондой эле билим берүү тармагында да эмгектенип көп жыл бүгүн дагы мына ушул келечек мундарды музыкага тарбиялап, маданият тармагында эмгеги сиңип, маданияттын мыкты кызматкери Кенже Өзбекова бүгүн бизде конокто. Ошондой эле таланттуу ырчы кыз Сахна жылдызы деген төш белгинин ээси бул жерде Салтанат Талайбекова бизде конокто. Жана ушундай жаркыраган сулуу кыздардын ырларын көркүнө чыгарып, коштогон таланттуу агабыз Тынчтык Жусупбеков бүгүн бизде конокто. Кош келиңиздер. Жаңы жылыңыздар менен кегиле жаңы жылдык чак түштүн көшөгөсүн жакшы бир ыр менен баштайлы. Анан биз кененирээк отуруп сүйлөшөлү. Анда Арбаңыздар, ардактуу кыргыз элим жана ушул ЛТР телеканалынын жалпы жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз. Алдын ала Айбек байке сизге рахмат. Ушундай жаркыраган таланттарды жаркыратып эфириңизге чакырып отурасыз. Жаңы жылда, жаркыратып. Жаңы дем менен, жаңы үн менен мынакей биз жаркырап кыргыз элибизге кызмат кылалы деп мынакей Нурзат эжекем баштап топ түздүк эле. Мынакей сиздерге жаңы жылым деген жакшы чыгарманы аткарып беребиз. Эң сонун кана. Жаңы жылым жаңырым, жаңы бақыт açılım. Öndü biyik sozolu, ülkü menen şat menen, жаңы жылды тосолу. Ülkü menen şat menen жаңы жылды тосолу. Айтып бүткүз жагы бар, айтып бүткүз жагы бар. Үндү бийик созолу, өлкө менен шат менен, жаңы жылды тосолу. Үндү бийик созолу, өлкө менен шат менен, жаңы жылды тосолу. Жаңы жылды тосолу. Баракелде өмүрдүн бөксө жерин ыр менен толтуралы дейт. Мынакей жаңырган жылда Арзу тобу негизи эжени көрүп сиңдүүсөт дегендей Гүлзат эжебиз достор тобу менен бирге ырдап жүрүп, Нурзат анан ошондон улам ушундай топ түзүү идеясы келдиби? Буга чейин да Акшокум деген топту дагы ырдап жүрдүңүз эле. Ооба. Эми ошо Гүлзат эженин эле аркасы менен улам
5 кыз чогуу жүрүшөт. Ушунчалык суктанып мен да топ түзсөм, кыздар менен жетелешип ырдасам Кыялыңыз, кыялым. Бир күнү ишке ашып, анан Ак Шокум деген кыздарды эми тойлордо, кайрымдуулук концерттерде ырдап кыздар жолуга калып эле топ түзөлү макул. Ак Шокум деп апам раматылык чогулуп сүйлөшүп сахна эжелер боло туруп эле анан Шокум деп ат коюп койду. Анан Шокум менен келатсак эле ушул ЛТР каналга келип калсак, тиги ким Максат. Ак Шокумдар киргиле деп калса эле бүттү ошо ойдон Ак Шокум болуп калды. Аты уккулуктуу болуп, Анан мейли Ак Шокум деле жакшы экен деп Ак Шокум менен иштеп жүрдүк. Жаш кыздар бар эле арабызда. Анан турмушка чыгып кетишти, намаз окуп калышты. Үй бүлөлүк шартка, Шартка байланыштуу болуп калды. Анан бара Ак Шокум жокко чыгып калды да. Анан мейлеми деп тойлордо баягы өз алдымча иштеп жүрсөм, ушу Салтанат, Кенже болуп биз концертте, кайрымдуулук концертте. Кайрылуу концертте. Ооба да, концертте, тойлордо чогулуп калабыз да. Анан бул Кенжеге жолугуп калсам, Кенже айтты: "Эже, топ түзбөйлүбү" депчи. Мен айттым: топ менен иштеген кыйын экен чын эле. Ан үчүн мындай тил уккан, жакшы, мындай демилгечи кыздар керек экен дедим. Биз тил алабыз дедиби Кенже? Анан Кенжени байкасам чото мынтип ушу чыгармачыл жакка аябай башын салган кыз экен да. Муну ырдаса болот, тигини ырдаса болот, тиги бу деп аябай ушундай байкадым да. Деп. Андан бул Салтанатты болсо, сиңдим деп туура судан бизден көлдөн тоңдон. Сиңдим деп экөөбүз жолуга калып, ырдай калып ушинтип жүрчү элек. Анан Салтанатка бир ооз айтып калсам, Салтанат айтып калды: "Эже, мен да ошентип ойлоп жүргөм. Ушу үчөөбүз эле топ түзсөк". Мен айттым: "Кенже деген дагы бир аябай ушундай адамга бир энергия берип турган кыз бар экен" десем, анан чогулалы деп эле анан чогулуп сүйлөшүп эле, анан ошол замат эле оюңар келишти. Ат коюш керек болуп калды. Ушу арзып жетпей жүргөн, ушул боореки көкүрөктөгү аткара албаган нерсени момтип аттап жетейин деп жетпей аткан нерсеге ушул эки кызды эки жагыма кошуп алып жетет окшойбуз деп, анан Арзуу деп атын коюп койгом. Сонун болсун. Ошону менен кыбырап келатабыз. Арзышкан курбулар, арзышкан таланттар болуп жүргүлө. Силер ырдай турган ырлар көп болсун. Рахмат. Кудай буйрса, Кенже кош келипсиз. Мынакей билим берүү тармагында көп жыл иштеп, ушу билим берүү менен чыгармачылыкты алып кетиш бир тойлуу оор да. Албетте. Эки кесипти алып кетиш өтө оор экен. Бирок чындыгында мен ушул эки кесипти дагы жогорку билимде дипломум бар, окуп бүткөм. Анан бул бир кесипти алып кетсем, бир кесип сандыкта калып калбасын деген изги тилегим менен эки кесипти алып кетүүгө аракет кылдым. Анан Кудайга шүгүр, ар бир адам көксөгөн максатына жетиш үчүн жакшы максат коюш керек экен. Анан мен ошол билим берүү тармагында да иштеп жатсам дагы чыгармачылык эмнегедир бир жүрөгүм тарта берди да. Анан чындыгында үй бүлөм меники каршы болгон да. Ырдаганга болбойт, кыз киши кантип ырдасын. Саргамышта таланттардын ордосу болгон жердин кызы болсоңуз. Агам болсо аябай мындай оор басырыктуу адам да. Анан ырдаганды көп жактырчу эмес. Анан ырдаба деп эле анан анда мугалим болуп кетейин ырдабасам деп, анан кийин мугалим болуп иштеп жүрдүм. 7 жыл мектепте иштедим. Андан кийин академия образованияда, билим берүү академиясында окуп. Болбой эле баары эле. Анан ал жакта иштеп жүрдүм. Анан Муратбек Көлбаев деген агабыз бар, Тамада болуп иштеп жүрөт. Анан бизге мероприятие алып барганы, майрамды кечени өткөргөнү келип калды. Анан мен комуз менен ырдасам эле, ошол мезгилде жаңы жар айтуулар жаңы башталган мезгил болчу. Анан мен дагы ушундай группа түзүп, топ түзүп аттым эле. Мага солист керек болуп атат. Сен жакшы ойнойт экенсиң комузду. Академияда эмне жүрөсүң, чыгармачылыкка кел деп. Анан ошол агам эргүү берди. Мен ар дайым ошо устатым деп айтып жүрөм. Анан ошол агама миң мирте ыраазымын. Ар дайым рахматымды айтып келем. Чыгармачылыкка тарткан ошол агам болду да. Бир адам себепкер болот экен. Бир адам себепкер болот экен. Анан ошол күндөн баштап анан мен жар айтууга, ырдаганга, өзүмө форма тиктирип, анан жаңы формамды тигип кийгенде ушундай элестетүү менен кыялданып үйгө жаңы форманы колума алганда ыйлаган да күндөрүм болгон да. Мен ушу ырдайт турбайымбы, мугалим бойдон эле калып калам деп ойлогом деп. Анан бирок үйдөгүлөр дагы деле болбой жатат. Ырдаба депчи. Кеч келесиң, эрте кетесиң, ушундай кантип болсун, турмушуң кандай болот депчи. Анан азыр Кудайга шүгүр, байкем
моюн сунуп макул болуп калды. Анан кийин жеңем айтып Сен атпайбы. жакшылыктар өтпөй туугандар. Анан жеңем айтып атпайбы, ай сен аябай көк кеткенсиң депчи, акыры максатыңа жеттиң деп. Анан байкем өзү чалып калат мага азыр. Классташымдын тою болот деле келип ырдап бересиңби десе, ушундай толкундан барам депчи. Баягы күндөр кайда калды? Анан кийин Кудайга шүгүр ошентип анан баягы талантты канчалык жашырсаң дагы ташты жарып чыгат деген чын экен. Өнөргө жетелек Анан жазамазсың. ошо менен эки жакта тең иштеп жүрдүм, баары бир баягы гос деген гос жумуш да. Ооба, мамлекеттик. Анан баягы эрте кетип каласың, кеч келип каласың. Анан баягы туура көрбөйт коллектив деген жактырбай баштайт, эрте кетип каласың Же ырды танда, же бул жакта мугалим танда дейт да. Ушул 2005-жылдан баштап 2024 жылга чейин госто иштедим. Анан өзүм дагы эмнегедир, чыгармачылыкка тарткангабы, гос жумуштан кетким келди да. Кое турайын деп. Кое турайын, бир аз эс алууга коеюн деп анан тыныгуу алдым. Тыныгуу алып анан Кудайга шүгүр. Анан ошол мезгилдерде анан кийин Нурзат эжекем менен дуэт ырдап калдык. Биринчи кезиккенде экөөбүз дуэт жаздырдык, тойлордо ырдап жүрдүк. Анан жакшы тилек жарым ырыс деп анан кийин группа ачалы деп анан ошо группа менен бирдикте шүгүр ырдап. Арзу тобу бүгүн бизде конокто кана келгиле дагы кайсыларды аткарып бересиңер кана. Келиңиздер. Акбаралы Тасмаевдин Селкинчек деген. Ушулар менен баштадык эле, ушуларды ырдайлы. Ак жолтой ыры кана. Аралай туркак тулаңы, кыйгырса зока жагырат, жагырат, элине турсаң булагы. Көңүлдөр арылат, арылат, осунда онар сайраганда, карагаяр жайнаган, кыз жигитим селки селки. Bölünüp şanga aylanam, bölünüp şanga aylanam. Tosun dağlar sayraganda, karagayar jaynagan, kız yigitim selvi selvi, selkinçek, selkinçek, bölünüp şanga aylanam, bölünüp şanga aylanam. Tömür koyulup, suları aksa çoburup, çoburup, tabiat çerken hüzüman. Şarkırap şangı olup, olup, tosun dağlar sayraganda, karagayar jaynagan, kız yigitim selvi selvi, selkinçek, selkinçek, bölünüp şanga aylanam, bölünüp şanga aylanam. Tosun dağlar sayraganda, karagayar jaynagan, kız yigitim selvi selvi, selkinçek, selkinçek, bölünüp şanga aylanam, bölünüp şanga aylanam, bölünüp şanga aylanam. Ыр адамзат курдашы, ыр ашыктын сырдашы, ыр таланттын жолдошу дегендей карабайсызбы? Ыр деген көңүлдү көтөрөт. Негизи эле бул ыр чытыгында жакшы экен, жакшы ыр тандап турсуздар. Ырды тандоодагы бир оор болсо керек. Анан сиз кандай кабыл алдыңыз Арзу тобуна? Топ түзөлү дегенде эле дароо. Саламатсыздарбы, кадырман
кыргыз калкым, кутмандуу ошобак күнүңүздөр менен, жаңы жылыңыздар менен баардыгыңыздардын. Мен бул топко 2023-жылы ушу Нурзат эжекем менен көп тойлордо, андан мурда деле көп жерде жолугушуп, жерден эле таанып жүргөм, өзүмдүн эжекем деп, Гүлзат эжемди, Нурзат эжемди. Анан 2023-жылы Нурзат эжем айтып калды, ушундай топ түзөлүп деп атам деп мага байланышып калды. Анан макул деп, Кенже Өзбекова деген кыз бар, ошону да кошуп, ошону менен чогуу топ түзөлү деп, анан макул деп сүйлөшүп калдык. Ошондон баштап 2023-жылдан баштап 2 жылдын жүзү болуп калды. Мына ынтымактуу Арзуу тобунда кызмат кылып келатабыз. Мен болсо, буюрса, өзүм болсо 2016-жылдан бери ушул чыгармачылык жолдо жүрөм. Ырдап, жар айтып, элимдин жакшылыгында кызмат кылып жүрөм. Кыздарды узатып, жар айтып. Эми ырчылардын жүргөн жери жакшылык да, ошон үчүн өнөр адамдары элдин жакшылыгында жүрөт да. Арзуу тобу деп чындыгында анан атка келгенде кандай болду? Дарылы кабыл алдыңарбы? Сиз да карышып жүрдүңүз да, ушундай топ болсо да. Эжекебиздин айтканы бизге законда. Эжекебиз айтты. Инсон. Эми ырды тандоо кандай мындай репертуар сунуштап бири-бириңерге моолорду ырдайлы да, Нурзат. Нурзат Сөзсүз Нурзат эжекем өзү айтат биринчи. Кыздар даярдангыла, иштейбиз, тигилерди, булырды деп, анан үчөөбүз жолугабыз, чогулуп, анан ошолорду башынан аягына чейин баягы неме кылабыз, сүйлөшөбүз да. Анан ошондон кийин ыр эле айтпастан эң биринчиде бисмилла дегенде эле өзүнүн үйүнө чакырат. Дасторконун жайнатып. Анан кийин ошо жерден аны кыздар мондай кылалы, мындай кылалы деп анан кеңешип кескен бармак оорубайт дегендей, анан үчөөбүздүн укпулубузга толгон ырларды анан кийин алып чыкканга аракет кылып жатабыз. Анан көбүнчө биз Арзуу тобу деп жаш курагыбыз да карагандай, мынакей эжекебиз бизден улуу, андан мен кичүүрөөк болсом, менден кичүүрөөк мынакей Салтанат болуп турат. Анан элибизге ылайыктуу, эски кулагга сиңип калган, жүрөктөн орун алган элибизден эски ырлардан алып чыкканга аракет кылып. Айрыкча элдик ырлар, бул эски ырлар баары бир жүрөктөн өчпөйт да. Мындай угулса бир кандай сонун. Мисалы үчүн жана Гүлсүн эженин ырдаган издеп жүрөм деген ырын мен ушу 7-класстан баштап ырдачымын. Ошол ыр менен жашап келдим деп айтсам дагы каяктан болбосун ошо эрекине ырда десе эле ошону көтөрүп чыгап эле. Анан баягы Акшокумду түзүп калганда мен негизи Ишен жездем менен акылдашып, ал киши өнөр баккан чоң музыкант, жездем момундай болуп атат деп, ошо кишилер мага сөз жолду көрсөтүп коюшту да. Гүлзат эжекөө, мындай болот, мындай ырды тандаш керек. Ошол жол менен эле келатам да. Буларга дагы ошону айтып, моундай болот экен, элдик ырлар, эски ырлар жакшы болот деп акылымды айтып. Анан жаштар эми мындай биз да болуп өтпөдүкпү? Анан бир күнү дагы ушундай болмок беле деп дагы кетип калышабы деп да коркот экенсиң. Анан чайымды даярдайм, тамагымды жасайм. Акшокумдан кийин коркуп калдым. Коркуп калбадым. Булардын көңүлүн алам деп. Булар баягы кичүүрөөк, тең ата эмес. Бирок айтканымды экидешпейт. Салтанат баланча саатта келип кал дегенде ушу эшиктин алдында. Кенже келе кой, момтуп калды. Даяр. Разымын. Бир адам чоң түйшүк тартат экен да, ошо Акшокумдан Нурзат аябай түйшүк тартып, кыздарды чогултуп, бири келсе бири келбей, чындыгында эле бул чоң түйшүк. Бирок эми артында ушундай жакшынакай сахнага чыгып ырдап, элдин алкоосун алып, жакшылыктарга кызмат кылсаң, ошонун баары унутуп калат болуш керек, Нурзат, сага ийгилик, ден соолук каалайбыз. Келгиле анда дагы бир жакшы ырларды аткаралы. Мезгилге чейинки аракеттенип жүргөн ийгиликтердин баары ишке ашпай калган, жүрөгүндөгү кандайдыр бир арзууларды аткаралы деген ниеттебиз. Салтанат экөөбүз. Болсун. Жалгыздараак токой. Аттанабыз. Мына эми быйыл жаңырган жылда Кудай буйрса Жалаң Арзуу тобунун керемет ырларын угат экенбиз, Кудай буйрса. Кадан келгиле анда кайсыларды аткарасыңар? Келиңиздер, анда дагы деле ушул эски чыгармалардан Аясаң боло жыргалым деп бир шаңды ырларды аткарып берелиги. İşteki sırrı ayıtalım.
Асаға сүттен асаға тілегім. Ойлоны менен таң атар, ойлорым сені саматар. Жыл өткөн сайын жыл өтеді, жаштығым өтіп баратар. Жыл өткөн сайын жыл өтеді, жаштығым өтіп баратар. Айтырбай билип сырларын, ардактап жашты кырларын, алаңды кылбай көбеге, аясаң боло жыргалым. Алаңды кылбай көбеге, аясаң боло жыргалым. Алаңды кылбай көбеге, аясаң боло жыргалым. Аясаң боло жыргалым. Ой, үйдүгөргө береке баракелде карагылачы кандай ар бир ырды баягы ийне жеректи аткарган аткаруучулар болот экен да, ошо ар бир ырды карагылачы кандай кырааты менен ырдап, адамдар силердин ырдап аткандарды көргөндө жүрөктөрү мындай болк деп кетет. Ошон үчүн үнүңөр өчпөсүн, өнөр өргө жетелейт деп. Таштык мырза, мына ошо топ жөнүндө айтыңызчы, ошо кыздар карачы кандай таланттуу, Кудай берсе келечеги эми ошо кыздарды көрүп отуруп, Арзуу негизи тойдун көркүн, элдин көркүн ачкан кыздарда жүздөрүнөн байкалып турбай көрдүңүздөрбү? Негизги эле бул өнөр адамдары элдин көркү, элдин жүзү да эл негизи эле маданияты менен таанылат эмеспи, андан кийин булар дагы ушул элдин көңүлүн ачканга аябай жакшы түрткү болушат. Адамдарга негизи эле тойдун көркүн ачканга да жакшы. туура эле чогулуп туруп ошондо бул топ биринен бири өтүп, таланттуулар. Негизи баягы кээ бир адамдарды көргөндө өлгүң келет дейт го, бул кыздарды көргөндө жашагың келет. Айрыкча Нурзат Акшокумду топ түзүп жүргөндө мен көп болдум, көп баягы эфирлерге чакырып жүрдүм да, келген сайын эле бир кыз катарына кошулуп калат. Мен айтырым, каяктан эле көбөйүп атасың, биз эле ырдайын деп келди, мейли кошуп кое береличи деп, ошентип атып Акшокум абдан курамы 5-6дан өтүп кеткен да. Азыр эми 3төн ашырбайм деп чечтиңби? Булар ашырбайт экен. Мен баягы көнүп калгам да, көңүлүм кыйын. Акшокумдун кыздарынан бир экөө чалып Нурзат эже арзуу деп топ түзүп кеткен турбайсызбы? Бизди дагы кошо албайсызбы? Кошулсак болобу дегенде анан буларга бир аз кеп кылып калдым. Кеп кылып калсам, эже биз башынан түзүлүп калгандан кийин ушул бойдон эле кете берели дешти. Анан кээде бир жакшы пайдалуу кеңешти улуу киши деле угуп калган жакшы да. Ооба да. Анан макул кыздарым, анда ушул бойдон эле кете берели дедик. Ооба, ооба. Анан ар кандай болот экен? Ошол бойдон ошол кыздарым менен иштеп, мынтип баштадык. Чөйүз эле иштейли дедик да. Бешөө болгондо Арзууну ичөлөп эле бүтүрөлү. Ооба. Чогулмабызда бир тозок болот анан. Ооба. Көнүп алат экенбиз чындыгында бири-бирибизге. Анан сөзүбүз дагы бир, оюбуз дагы бир. Анан башка кыздар кошулабыз десе, өзүбүзчө эле салтанаттуу кызганып кошпойбуз деп чыктык. Ооба. Эжеге келген конок Келе ол чактырбайт болду, эжеге айтпай туруп экөөбүз сүйлөштүк. Кошпой эле коелук. Туура. Ошол эки кыз аткара турган чыгармаларды өзүбүз аткаралык. Эсиле ырдап коебуз деп, деп. Анан чындыгында эже өзү деле айтып атпайбы? Көп адамды жетектеш өтө кыйын. Көп адамдын көп ар башка мнениясы болот. кээде баягы эмгегиңди баалабай кетет, баалабай билбей кеткендер болот. Баягы аягына келип эле топту түзгөн киши өзү эле кала берет экен чындыгында. Анын жоопкерчилиги дагы көп болот да. Анан бирөө келбей калса сенден сурайт, туура эмес ырдап койсо сенден сурайт, баардыгы эле баягы жетекчиден.
Анан баягы кошулам деген кыздар деле баягы жаман ырдаган кыздар эмес, жакшы чыгармачылыкта жүргөн кыздар. Анан баягы бизде эме кылып баягы таарынып калбасын дегеним. Анан коюшуп алсак деле болмок. Чындыгында баягы башынан кандай түзүлүп калса фундамент, ошондой эле кеткени ошол жакшы эле деп кааладык да. Ошону мен да туура көрдүм. Туура. Көп болуп деле жүрбөдүк, анан чын эле окшойт дедим. Мен дагы көптү күтө бербей, экөөнү батырып күтөт окшойм да. Ооба, бешөөнү издегиче экөөнү бактабам дебесиз. Эки жагыман келип калышат. Ай, рас эле болду дедим. Мейли анда Рахмат. үчөөбүз. Эми турмуш бирде өйдө бирде ылдый болот экен, ошондой учурда дагы сынбай, анан ушул ырдалып кетип аткан Нурзатка дагы ыраазычылык билдириш керек. Баягы көп жакшылыктарда, тойлордо көрүп калып атабыз, аябай жакшы, чындыгында эле жакшы үнү бар. Баягы үн эч жакта кырт айтпайт экен да, ар бирига көрүп берген бул үн экен да, ошондуктан баракелде дейли, колдойлу баарыбыз. Мынакей жалпы журтка бүгүн жарыя салып атабыз. Жаңы жылда жаңы топ, Кудай буюрса жакшылыгына чакыргыла, ар бир үйгө барып ырдасын, ар бир жакшылыкка барып ырдасын деп, кегиле анда. Жалгыздан ырдайсыздар, Нурзат ырдатпайлыбы, Нурзат келиңиз кана. Мен деген эме ырдап бербеймби? Оперный театрды бүтпөдүмбү? Аббас Малбаев эми. Ошол кездеримди сагынам да. Ошол кезде. Ой, жакшы болот, кана кел эми. Окууга жаңы тапшырганда, ушуну кантип ырдайм я деп. Баягы өзүбүздүн жашоо турмушубузга жараша болуп калды. Гүлзат эже Африцада болуп калды. Аяктан бизди киргизбейт. Вахтада турат эмес беле. Анан айлабыз кетип, анан ошо Гүлзат эже оперный театрга тапшыртты. Африцасы бар. Жатаканасы турат. Кааласаң барасың, кааласаң ошол жерде оку деп. Окуп жат деп, анан макул деп кирип алып, анан өзүм деле ошол голос менен ырдап жүрчү экен, мен билбейм да эми. Эми ал кезде народный, оперный дегенди бөлүп биле албайм да. Көрсө, экзаменге киргенде эле ушу Алмазбековдун ошо сагынам деген ырын ырдаптырмын. Ошо мен биринчи куплетти ырдаганда эле ошо Кайрыкүл Сартбаева, ошо Жумебек Алиевдер баары тең отурушат. Ошо жерден эле бир куплет ырдаганда эле все. Кабыл алды. Токтот деди. Ошондо эжейим өзү ошо Кайрыкүл Сартбаевага бөлүп коюптур, же өзү алыштуу бөлүп алышат турбайбы ырчыларын. Анан мен ошо вокалистка эжекем ошо Кайрыкүл Сартбаева эжекенин колунда окугам. Ой, азаматсың, бул өнөрүңдү уга эле кана. Кийин институтка кетип калды, декан болуп эже. Окууну таштап салбай, барасың, окуйсуң деди. Сенде сонун бир жакшы голос бар сен деген, окушуң керек. Күйөө деген жигит дегенди токтот деди. Аны мен күндө Гүлзат эжеден угам да үйдөнчү. Анан эми жигит менен анда сүйлөшүп көрбөсөк. Анан экинчи курсту бүтүп атып, экзамен берип атып, анан алып кетип калып атпайбы? Ошо ойдон калып калып атпайбы? Анан бул ошол кезде сагынып, ушуну кантип ырдайм мен я деп атып, ошону ырдап жүрүп кадимкидей жүрөгүм менен сүйүп калбадым. Ушул жанагынтип оперный ырдап атса, ушунчалык бир жакшы көрүп кубануугам да азырчы. Мурун болсо, ушуну ким угат я, мен дечимин. Анан ошол чыныгы үйүнө ошол жакта да. Ошол сагынуу деген ушу бир эки куплетти ушу ырдап берейинчи деп атам да. Ырда, жаңы жылда кыялдар орундалат да, кана кыялыңды орундап. Ооба, беркиндей ырларды ырдап жүрүп, уже анан бул оперный голос менен акырын ырдап берейин. Кана. Черппей деле койсоң болот да, мындай ырдап берейин, Айылдын ары жагынан алмалуу колхоз багынан колума кызыл гүл алып коштошкон күндү сагынам. Колума кызыл гүл алып коштошкон күндү сагынам. Сагынам, сени сагынам. Алыссың кантем жанымдан. Сүйгөнүн эстеп сагынуу эң кыйын экен барынан. Сүйгөнүн эстеп сагынуу эң кыйын экен барынан.
Ой, мынакей жаңы жылда Нурзат Байзакованын кыялы таланты орундалып атат, Ой, мынакей адам эмне эч качан картайбай турбайбы. Сиз эми баягы элдик ырларды ырдап жүрсөңүз эле мындай укмуш үнүңүз бар экенин чындыгында билбептирбиз, Сонун. Анан кийин турмушка чыгып, бала чакалуу болуп, анан кийин кайыр күлөжөгө жолуктуңузбу? Жолуга алган жокмун. Ошо эжекеме жолуккан жокмун. Бирок оюм бар да. Ошо бир эжекеме жолугуп бир. Баягы мен Нурзатмын деп сиз айтканда. Ал эженин ушунчалык менин жүрөгүмдө калганы, ушу келип эртең менен кийин саат 10-до распевка кылабыз да. Анан мен мынтип ырдай албай калсам, мени кечке карап туруп, тамак ичерексиңби деп, ушунчалык эженин бир назик тамак ичерексиңби дейт. Анан мен ичкем деп коем, уялып атам да десем, 1 сомду алып чыгат. Сумкасынан 1 сомду алып чыгып берип, астына түшүп столовойдон курсагымды тойгузуп кел дейт. Анан барабыз, анда 3 тыйын чайлар, бутерброддор, бир 2 тыйын ушундай бир аз акчага эле демеле келем. Анан кана баштайбызбы десе, ооба деп демеле минтип туруп алам да. Анан ырдаганда, во мына сен ар дайым распевкага келатканда, занимация эткен атканда, жакшынакай чай ичип, татынакай болуп алып туруп анан келип ырдап жүр деп. Ушунчалык бир сонун бир сезимдери эженин, айткан кеңештери бул адамдын жүрөгүнөн кетпей калат экен. Ар дайым жүрөгүмдө. Нурзат менен Кенже өздөрүнүн кыялдарын айтып атат. Салтанат, сиз айттыңызчы эми каяктан окудуңуз сиз, музыкалык билимиңиз? Мен өзүм билимим Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университеттин филология факультетин бүтүргөм өзүм. Ой, азамат тилчи турбайсызбы анан? Анан музыкалык образованиям жок чынында. Бирок мен мектептен кичинекей кезимден эле ырдап, кароо сынактарга катышып жүрүп, анан кийин ошол 11 класста бүтүп атканымда Караколдон немеге барганбыз, ушундай кароо сынакка барып ошол жактан биринчиликти алгам. Анан биздин бул искусство институтунан мага жолдомо келген, келип окусун депчи. Анан ал убакта мамам раматылык тирүү болчу, бар болчу. Анан мамам макул болбой койгон. Артист болуп кимди жыргатмак элең, сен андан көрө мугалимдер окуйсуң деп. Ошол учурда керек, Кенже. Ал убакта жана артисттердин баары гастролдоп кыдырып арга жакта жүрүп, анан ошондой немени элестетсе керек экен. Мамам деле мен кийинки турмушумду ойлоду да. Ошентип анан ал немеге окуя калгам. Ошентип анан Арабаевка тапшырып калгам. Бирок кыялыңыз орундалып ырдап атасыз. Анан жүрүп кийин ушул 10 жыл болуп калды. Быйыл 2026-жылы 10 жыл болот. Ушул чыгармачылыкка келип ырдап жүргөнүз. Калдым да. Баягы көкүрөктөгү неме баары бир чыкты да. Ооба. Көкүрөктөгү бук чыкмайынча чындыгында баягы адам кычалат болуп бир жерде болбой, ырдагысы келип. Ырдайм деген адам баары ырдайт экенбиз. Кой эми жаңы жылда ырдатабыз силерди, келгиле кыялыңар орундасын. Кайсыл ырдаткарасыңар анда? Келгиле. Ким ырдайт? Кенже өзүңбү же жалпыбы, чогубу? Келиңиз ырдап. Биз балдарды айта кетсек, булар жакында эле Индияга айтчы Кенже өзүң. Индияга барып келишти. Ошо биздин Кыргызстандын желегин желбиретип, аяка барып музыканы таанып келишти. Эмне сен кыялдарың айтпай атасың? Индиядан орундатып келди. Ооба. Эмнеге айтпай атасың Индияга? Ушул биздин кыздар сыяктуу эле менин дагы ушул кыялым багы жүрөктөгү талант деген эме экен да. Ооба. Адамды мындай оргутуп турат экен, түрткүлөп турат экен баары. Аккордеон чертпей калсаңыз оргуштап. Ошо анан кийин мен деле ушу бала кезимден эле ушул аккордеон колумузга жакын чоңойдум. Көпчүлүк тойлорду алып барып кийин тамада болуп жүрдүм. Өзүмдүн кесибим туризм да, өзү туризм жагын бүттүм эле. Анан кийин кыскасы өдөр бар. Бар өнөр бар адам бар каталбайт экенсиң да, бала ким айткандай, мыкты шишти баг каталбайсың дейт го, ошондой эле. Анан Кудайыма шүгүр, быйылкы жылы жакшы жемиштүү жылдардан болду. Бир Кудай буйруп, насип буйруп, Индияга барып, дүйнөнүн 30тан ашык өлкөлөрү катышкан фольклордук ушундай чоң фестиваль бар экен. Антип чыкпай атышты эртеден бери булар. Ошол жакка барып, сандыкка салып, сандыкка салып. Анан ошол жакка барып өнөрүбүздү тартуулап, Кыргыздын желегин желбиретип, өнөрлүү адам эч качан өлбөйт дейт, кайсыл жерде болбосун өнөр. Келгиле анда. 30 өлкө катышкан фольклордук фестивалга катышып, ошол жерден параттан өттүк, кыргыз ырларын аткардык ошол жакка. Эң сонун. Анан ошол Индиялыктар саз түшүнүптүр да,
Башка өлкөдө жүргөндө барыр. Кыргыз форманы көргөндө эле түшүнсө керек алар. Ошо. Мишөкө теменени салсак тешип чыгат дейт. Ооба. Кана? Бул тынчыгандагы сиз айтып аткан ошо Сарыгамыш таланттарында солист болуп эмгектенип келе жатабыз. Айбек агабыз түптөгөн Сарыгамыш таланттарында. Анан ушул Индияга барып, Сарыгамыштыктан Индияга барат. Көлдүктөргө барасыз. Индияга барып биринчи эле сахнасын аттаганда ушул Кыргыз жери. Кыргыз жери деген Кыргызстанган ырды аткарып берди эле ошо сиздерге да аткарып берди Кана? да. Алатоо ак калпагын кийген кезде аскасы көк асманга тийген кезде мен дагы жолго чыгам таңды тосуп кучактай ойгурларын буга кошуп улусун кыргыз жери мырдан бүткөн сулусун кыргыз жери мырдан жердин көзү кырлар ташы адырлар көкүрөгү токой чачы даралар кан тамыры чоңу тажы себеби топчулары бар бир ташы Kırgız jeri berekeli Kırgız jeri Yıldızlar körpetine düşkün gezde Çarıldım cer zamanın öptüm gezde Uçaldım olur boylu açkan gezde Yaşadım kabul gözün açkan gezde Kırk koşular kırmız jeri Sezilir ata benim dilimleri Kırmız jeri nurdan bütkün Sulusun Kırmız jeri nurdan bütkün Kırmız jeri nurdan bütkün Ой, баракелде, кыргыз жери кандай коз, кандай керемет дейт. Элибизде мына ушундай асыл таланттар. Анан өзүңүз жеке дагы аткарып жүрөсүз да, сиздин үнүңүз дагы ушу баягы элдигүнбү, эстрадалык кандай үндөрү, мисалы, үнүңөр туруп келген. Элдикир. Элдигир, көп эле жакшылыктар. Өзүңүз жалгыз бир аткарып бересизби? Сиз дагы кыялыңызды орундатып кана. Сиздер үчүн өмүрлөш болсун сизге мен аттуу Камчыбек Жусупов агабыздын чыгармасын аткарып берейин. Эң сонун кана, келиңиз кана, кошулуп чогуу. Pakistanlar peşine
Жүрөктөн чыккан ыр жүрөккө жетет дейт чындыгында эле. Ошол ырлар канча деген адамдардын бактылуу күндөрүн эске салат. Анан эми мынакей жаңырган жылда, быйылкы жылда алдыда бир жакшы максаттар бар да, жакшы ырлар жаздырсак, концерт койсок, бул жакка барсак, тигил жакка барсак дегендей гана Нурзат ушундан кеп кылсаңыз. Биз кыздар менен сүйлөшүп атабыз эми баягы баштагандан кийин эми күчүбүзгө кирип иштейли. Мисал үчүн өгүнү Канике Ералиева ушул эжекебизди аябай сыйлайм, аябай жакшы көрөм. Эжекемдин да бир сонун ырлары тим эле кулакты жаңыртат. Атайбек Бөдөшов агабыздын ошо Ак тилек деген ыры менен мен жашап келем, жашап. Ошол ыры менен тамсалдым десем жарашат. Ошол ыры менен мен көп жетишкендиктерге жетиштим. Ошол эжекемди аябай сыйлайм, аябай жакшы көрөм. Ошол эжекем менен өгүнү кобурашып отурсак, эжекем айтты. Телефонун берди. Байланыш ырлар бар. Деди, айттым, эжеке, ошол жок дегенде ошол ырлардан жардам бериңиздер, мен чалышайын, барайын деп кыздарга айтып отурам. Жакшынакай бизди мына эми достор десе тиги достордун ырын алып алган сыяктуу болбой, бир курбулар деген сыяктуу бир жакшы ошондой ырлардан жазып, обонун чыгарып, ушундай кылып бериңиздерчи деп мен бир сыйра өзүм кабарлашып айттым. Анан кыздарга айттым, ушундай кылалы. Жөн эле мынтип тойлордо ырдап жүрө беребиз, анан кээде концертте ырдап коебуз. Андай эмес, чыгармачылык менен иштеген деген башка. Отуруп алып, Ала Тотаңшит өгүнү салтанат алып келген, ошонун ичинен карап, бизге мен айрыкча кыздарыма да айта кетет элем, элдик ырлар. Ооба. Анан эски ушул ырлар же деп жүрөккө сиңген. Ушул ырларды бир баягы жаңыртып кайрадан иштеп чыксак деп ойлойм да. Анан ырларды берип атабыз. Эми бир Арзуу деген ыр бар экен. Авторун унутуп калдым. Ошо Жездемдин ишен Жездемдин агайынык экен. Ошо Жездем баягы күнү ошо айтып, силердин атыңар Арзуу, Нурзат ушул Арзуу деген ырды жаздырсаңар жакшы болот эле деди. Токтобек Асаналиев комуз менен, жөн эле комуз менен ырдаптыр. Мындай аранжировка жазылып, ал мынтип элге чыгып да ырдалбаптыр. Арзуу деген ыр экен. Ошол экини ошо Жездем айтып атам, жакшы кылып бир ойноп берсеңиз, жаздырып, ошо топко кабыл алалы депчи. Кыздарга да буюрса алдыда ыр курчун толот экен, буюрса. Айтып отурам, Арзуу кылгандайын клибин тарттырып, бул селкинчекке клип тарттырып буюрса, эми пландар көп, айтпай турайын, сюрприз болсун эми. Катуу иштейт экенсиң, токтобойт, буюрса. Ошондо да сиздердин жардамыңыздар менен. Буюрса. Мына качан бир баштайбыз, бир тартылып бир түз эфирлерге барсак болот эле. Тиги ортодон пандемияда жаман кылып кетпедиби? Оорукчалык баарыбызды. Анан мындай тириле албай атканбыз. Анан баягы капыстан ошо сизге ыраазымын, ошо жалпы ЛТР каналынын тиги жалпы жааматына барыңыздарга ыраазымын. Ошо түз эфирге чакырып, мына бая күнү съемкаңыздарга барып, ошо биздин биринчи аттаган босогобуз ошо ЛТР каналы болду. Ой, рахмат, ак жолтоо канал. Канча адам ушул жерден таланттын. Жалпы жааматыңарга ыраазыбыз. Анан ушундан башталды. Эми айтып атам, Айбек мырза бизге себепчи болду деп атам. Эми мындан ары карай, мындан ары карай эми ооба, өзүбүздүн аракетибизден деп. Ооба. Аракет Кыздар жакшы эле дегендей. Тың кыздар, көзүм жетет. Буюрса, Кенже андан бешбетер, салтанат мындан, мындай ой кошуп турушат да, негизи жаштан чыгат деген чын, кээде билбей каласың чын эле ойлоп. Анан булар туш-тушман, эже мындай дей калса, чын эле дей калам. Ошо жакшы буюрса. Убакыт ушундай экен да, эми улам барган сайын кийинки жаштар өсөт экен. Кегиле дагы бир жакшы ыр аткаралы, анан буюрса каалоо тилек айталы. Ушул жаңы жылга да ушул жаңы ыр менен кирейин деп жакшы аракет кылып бир туугандарым деген чыгарманы жаздым эле. Анда ошол туугандарым деген чыгарманы аткарып бергенге аракет кылайын, болсо эле. Караныңар ала тоодой бийиксиңер,
кайрат күч кубат берчү терексиңер алыста жүрсөм эстеп куса болом ар дайым түшкө кирип элесиңер тирүүдө чай ичишип сыйлашарым төгүлүп сыр бүлүшүп чер жазарым той берсем дасторкондун көркүн ачкан туугандарым каранымнан кагылайын тирүүдө чай ичишип сыйлашарым төгүлүп сыр бүлүшүп чер жазарым той берсем дасторкондун көркүн ачкан туугандарым караныңнан кагылайын душманга сыр бербеген коргонорум дүйнөдөн издеп таппас бир борлорум алдыга максат коюп иш баштасам алга сүрөп ар дайым бир болорум тирүүдө чай ичишип сыйлашарым төгүлүп сыр бөлүшүп чер жазарым той берсем тас малымдын көркүн ачкан туугандарым мен силерден кагылайын тирүүдө чай ичишип сыйлашарым төгүлүп сыр бүлүшүп чер жазарым той берсем дасторкондун көркүн ачкан туугандарым караныңнан кагылайын туугандарым мен силерден кагылайын Баракелді, жақшы тілек жарымызды тікегілейме мынакей жаңы жыл кіріп келіп, барыз қуанып жатқан учуру бір еліңізге бір ақ тілектерді айталы. Қана салтанат келіңіз қатарынан. Жаңы жыл кирип келген жаңы жыл, жылкы жылы жакшылыктын жылы болсун, токчулуктун жылы болсун, молчулуктун жылы болсун, кыргыз элибизде тынччылык болсун, элибиз аман болсун, эл ичинде биз аман бололук. Анан бардыгыбызга чыгармачылык ийгилик каалайм, ден соолук каалайм, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Бардыгыбыз бар бололук. Кана Нурсат айым Ошондой эле салтанат айтып өткөндөй, жаңы жылыбыз кут болсун, элибизде тынччылык болсун, токчулук болсун дегендей, ар бир инсан үй бүлөсү менен иши кылып, ата энеси менен, бала бакырасы менен аман эсен түгөл болсун. Өзлөрү менен өзлөрү көбөйүп, кыскасы кыргыз элибизде тынччылык болсун. Мен айта кетерим ошо. Анан ошо сиздин ЛТР каналына ыраазычылык дагы бир жолу билгизип, рахмат. Сиздердин да жаңы жылыңыздар менен. Рахмат. Жана курбуларыма, кесиптешиме чыгармачылык ийгилик, үй бүлөдө бактылуулукту каалайм. Чоң рахмат. Кенже келіңіз. Чоң рахмат. Эски жылыбыз кош айтышып, жаңы жылыбыз жаңырган турат. Эски жылыбыз дагы ийгилиги менен бизди кубандырды. Себеби мен ушул өткөн жылда 20 жылдагы чыгармачылыктагы жеке концертимди койдум, айылыма барып. Айбек Карымов агамдын демилгеси менен жеке концертти коюп, ошол жерден мыкты кызматкерди алып, анан аябай жемиштүү жыл болду мен үчүн. Анан Кудайым буйруса, мынакей жаңырган жылда дагы тилек кылып атабыз. Арзуу тобу менен бирдикте борборубузда концерт коелук деген тилек кылалык. Ар бирибизден. Эң сонун. Анан Элибизден бат алып. жакшы тилек жарымыбыз деп коет го. Анан жакшы тилектерди ойлоп тилек кыла берсек, Кудайым кабыл кылат экен. Анан ошол жаңырган жаңы жылда кыргыз элибизге жалаң ошо жакшылыктар, ийгиликтер, ийгиликти багындырган жылдардан болсун, токчулук болсун, жемиштүү жылдардан болсун. Эң негизгиси ден соолугубуз чың болсун. Ден соолугубуз болсо, калганды акырындан кыбыраган карашат болуп, өзүбүздүн аракетибиз менен кыла берет экенбиз. Анан ушул арзуу тобуна дагы ийгилик каалайбыз. Эжекебиз сизге ден соолук, узак өмүр, мынакей жаркыраган кыздарыңызды өстүрүп, бактылуу эне статусуна ээ болуп олтурасыз. Анан биз дагы ошо сизди улай өсүп келе жатабыз. Ийгилик, кыздарыңыздын кызматын көрүп,
бар болуңуз. Арзу тобундагы өзүңүздүн кыздарыңыздардан кем көрбөй карап, тегиз карап келе жатасыз. Анан ийгилик, оорубаңыз, ден соолуктуу болуңуз, жаркылдап эле ушул маңдайыбызда бар болуңуз. Салтанат мынакей биздин эрке кызыбыз. Арзу тобунун эрке кызы. Кенжетай. Кенжетайыбыз. Сага дагы үй бүлөлүк бакыт, чыгармачылык, ийгилик. Быйыл аябай жемиштүү болду десем да жаңылышпайм. Ким үчүн? Салтанат үчүн дагы кыргыз элибизге дем албай иштеп мынакей тойлордун көркүн ачып келе жатат. Анан агама дагы чыгармачыл ийгилик. Өз турмушун ордуна коюп, быйыл дагы чыгармачылыкка чын дили менен аттанды да, агам дагы. Сизге дагы чыгармачылык. Ага дагы силер менен кош аттанган турбайбы? Бардыгыбызга сиздерге дагы чоң рахмат. Ушундай биздин көксөгөн максатыбызды элибизге жеткирип, үнүбүздү элибизге жеткирип, мынакей жаркылдаган эфир уюштуруп берип атасыз. Ишиңизге ийгилик, Айбек байке. Сизди сыйлайбыз, сизди жакшы көрөбүз. Бар болуңуз, аман болуңуз. Жаңы жылда сизге дагы ийгиликтер жаңырсын. Анан жалпы жамаатыңыздарга дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Келиңиз эми гана. Жалпы кыргыз элим ушул кирип келген жаңы жылыңыздар менен жылкы жылы өзү жылкы деген жакшы жаныбар эмеспи? Адамга кыргыз өзгөчө кыргыз элине жакын жаныбар. Бул багы бардык убактысын ушул ээсине каалоо тилегин айтып турат экен, ушул дуба кылып турат экен деп айтып атышат. Андан кийин ушул жылкы жылы дагы ушул жалпы кыргыз элине деги эле дүйнө элине ушул жакшылыктардын, токчулуктардын, молчулуктардын жылы болсун. Кудайым ушул кеткен жылыбыз деле жаман жыл болгон жок, бирок ошонсо дагы ошол кеткен өткөн жылдагы жетпей калган максаттарыбызга жалпы аман эсен жетелик, ар бир үй бүлөлүк бакыт болсун, элибизде тынччылык болсун, токчулук болсун, молчулук болсун, бөөдө кайгы, бөөдө кыргыздан тышкары болуп эле элибизде ар дайым жакшылык, тойлор көп болсун. Багы биздин тилегенибиз ушул тойда. Анан ушу арзу тобу Тынчтык болсо той көп болот дейт. Сиздин атыңыздар тынчтык, жергебизде да тынчтык болсун деп тилеп атпайсызбы? Сиз болсоңуз арзу тобу болот. арзу тобу арыбаңыздар. Сизге да чоң рахмат ушул көгүлтүр экранга чакырып, ушул жерден бизге жакшынакай маек бергениңизге. Арзу тобунун сапары байсалдуу болсун. Силер аткара турган ырлар көп болуп, силер ырдай турган жерлер көп болсун. Кыялдардын баардыгы орундалып, жаңы жылдын алгачкы күнүндө сиздер менен отурабыз. Дасторконубуз жакшылыкка жайылып, жолукканыбыз жалган жакшылык болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин көрсөтүүлөрдү ЛТРдин YouTube, Facebook, Instagramда баракчаларына кирип, Арзу тобунун ырларын, негизи Арзу тобу менен болгон маекти кайталап көрүп, мына ушундай кыргыздын асыл кыздарына каалоо тилегиңиздер, ой пикирлер болсо, ошол жерге калтырсаңыздар болот. Жолдордун баардыгы ийгиликке алып барат дейт, кыялдардын баардыгы орундалсын ушул жылы. Биздин көрсөтүүлөр түн бир окумга чейин уланат. Чак түш көрсөтүү соңуна келип жетти. Эс алуу күнүңүздөр көңүл уласын. Дагы жылы жаңы жылыңыздар кут болсун.